Туугандар, көлдөн бизнес кылам дегендер үчүн мына шумдуктуу мүмкүнчүлүк чыкты. Мына Чайка пансионаттын жанына, мына көл десең көл түбүнөн, достор, 40 сотук участок, толук курулушка 10 сотуктан бөлүнгөн. 10 сотуктан алсаңыздар деле болот же болбосо 40 сотукту бир алсаңыздар болот. Электричество бар, суу бар, жаныңыздарда А-фрейм городоктор дагы бар, достор. Баасы 3000 доллардан деп атат бир сотугу, ошондо 10 сотугу 30 миң доллардан. Жакшы баа коюлду. Көлдөн бизнес кылам, участок издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Мына, туугандар, төрт участок, 40 сотук, бирөөндө 10 сотуктан участок. Мына жашыл китеп десе, муну ойлобоңуздар че, айыл чарба багытында берди деп. Бул туристический багытында да. Бул жерге эс алуу борборун салууга, толук курулушка. Мына өзүңүздөр көргөндөй, участоктун жанында ушундай пансионаттар чыгып аткан. Трассадан ала турган болсок, бир 100 метр аралыкта трасса, негизги асфальттанган жолдо. Мына бул жерден жанында, ар жагында эле мына ушул жердин баардыгы эле эс алуу борборлору толугу менен. Электричествону көрдүңүздөр, бар. Ошондой эле водоканал жанында, суудан көйгөй жок. Жанында түз кире турган болсок, Чайка пансионаты. Достор, төрт сотуктан 40 сотук болот, төрт китеп, 10 сотуктан бир участокто, 40 сотук участок. Келип эс алуу борборлорун салып, бизнес кылам көл жээктен, Ысык көлдөн деген элдер үчүн өтө сонун мүмкүнчүлүктөрдүн бири. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар, ээсинин номери. Бул жерден размер участканы айта кете турган болсок, баардыгы эле бирдей экен, бир 2 метр эле аралык ортолору. Узуну 55ке, туурасы, достор, бул жактан 18 метр болгон. Андан сырткары көчө кеткен, ушундан түз көздөй 18 метр болгон көчө кеткен. Бул жагынан ала турган болсок, негизги трассадан дагы 10 метр бул жерден көчө кеткен. Асфальттанган жолдон бир 200 метр аралыкта жайгашкан. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, көлдөн, Ысык көлдөн бизнес кылам дегендер үчүн өтө сонун жер. Чолпон Атага бир 10 мүнөттүк жол, достор. Издеген дос туугандар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.